Бирөө. Чемпиондорду. Булар алгыдай охотасы эмес, тиштейт дейт адамдар да. Эркеги кочуп кутуласың. Нормал атпабы? Нормально. Мына мына басып тарт. Мынанын баардыгы, кудай кааласа, сорунга коюп атабыз үйдөгү тойлорго. Мыналар койлар. Кечеги болгон улакта дагы койгонбуз. Кече кеткен мына майда чүйдө төбөлөр. Калганы манабы төбөлөр, кудай кааласа. Бүгүн башкы судья мына укам Абдыкайым болот. Тартып кой, Абдыкайым. Укам башкы. Бүгүн мына жерде азыр сорунду полный мына азыр жүктөп, убактын берип чыгат. Булар ютубка да. Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 20-декабрь 2022-жылы Орозмат уулу Эмилбек палбандын баласы Мухаммед Аминге улак берип атат. Келдик мына биз бүгүн, Ноокат Кабар 24 канал кызматта. Ошол жерден дарегин айтсак, Бөлөрүк айыл өкмөтүнүн борбордук тайказанда болуп атат. Ошол жерден үзүндү алып беребиз сиздерге. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүн кызматтан Ноокат Кабар 24 канал дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Комментарий жазып, негатив жазбаңыздар, урматтуу туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Мына ушу кызмат кылган эжелерибиз бар экен, майытта акелерибиз бар экен, ошо той ээлери. Ошо той ээлеринин атынан мынабу Сагын деген аке сүйлөп коет. Сөз кезеги сизде, катуу. Жок, ассалам алейкум, урматтуу кыргызстандык туугандарым. Мына бүгүн эксанды кылып, ойлогон ой максаттарыбыз ишке ашып, Эмил укамга мынабу Кудайым парзанд берип, ошо парзанттарынын атыга ушу өткөн кеткендерге соо тиеби деген максатта, балдарыбыз бактылуу жашайбы деген үмүттө ушу чоң аламан улак берип атабыз. Келиңиздер, туугандар. Азыр сыйды көрүп, мына 20та төө, 50те тай, ошого мына жолдомо ажы сапарларга берип аткан белектерди алып кетиңиздер. Анан мындан тышкары дагы жакшы оюн көргөзгөн палбандарга эми ашыкча акчалай сыйлыктарыбыз бар, жеңил машиналарыбыз бар. Ошол мына дагы мына карындаштарымдан эми ал. Эмил палбандын эжеси бар экен, ошол кичине сөз сүйлөйүн дечи, ошол. Сүйлөй бер. Сүйлөбөйсүзбү? Ниет кылып улак берип атат. Ушул улак эсен аман тынч өтсүн, күчтүүлөр байгелерин алсын, кызыктыруучу сыйлыктарын алсын, көпчүлүктүн дубасы түз тиет, ошол дубалар кабыл болсун, өткөндөрдүн жайлары жаннаттан болсун, ошолорго багыштаган курандарыбыз түз тийсин, ушул улактарыбыз эсен аман өтүп кетишти тилейбиз. Бош пакетпи? Бош. Урматтуу туугандар, мына Кокондон келген паолар бар, майытта кызматчылар бар. Кызмат кылып атат үкөлөрүбүз. Эмил палбандын тоюндачы катта улак болуп атат, аламан улак. Ошол. Мына Кокондон келген палбан болуп атат. Караңыздар. Жаллашпа бул жаллака. Кокондон келген сиз таксыр. Мына. Мына үкөлөрүбүз кызматта. Тойго келиңиздер, тойго. Урматтуу туугандар, Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан, Орто Азия боюнча палбандар келет азырчы. Кудай кааласа, башталат саналуу мүнөттөрдө. Биз ошол жерге келдик, Ноокат Кабар 24 каналы. Бул жерде бар жок ноокат самсыдан баштап пирожки, сраш, кофе, софе полный сатылат экен бул жердечи. Келип келсеңиздер да алманда, арманда келбегендер да арманда болуп атат. Улакка келиңиздер, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, мына пирожки, сраш сатышып, кофе, софе сатышып жатат, урматтуу туугандар. Караңыздар. Урматтуу Ноокат Кабар 24 Бул жерден Мирлан Теминдин Карышкыл деген аты менен балбан баракалла, өмүрүң берсин, оматың берсин. Аллаху акбар. Кийин өзүм дагы чакырып дуа кылам. Дуа алам дагы. Баш балбан ат кимдики? Урмат. Пират, пират. Райт. Тилди сындырасыңарбы? Баракелде. Ошо дуасы мына Папандан келген биздин Балыш палбан 5000ге сорун салды. Минген атты. Башталды го. Уртакесинин Прайд деген, Прайд, Прайд, Прайд деген аты менен экен. Омадың берсин, Бабыш балбан. Биринчи сорун бүгүн, омадың берсин, Аллаху акбар. Бабыш, сен эми аксакалсың, мына бир кыска дуа берип балбанга. Эмил, чүнө. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу Эмил ака, ушу элди бириктирип, элдин башын бириктирип, ушу той берип атасың. Ушу балаңызга жакшы ниет менен. Алла Таалам улакчылардын патасы, дуасы кабыл болсун. Ушу берген ихсандарыңызды Алла Таалам кабыл кылсын. Ушу заманыбызда тынч болуп эле ушундай тойлордун үстүндө күбө болуп жүрө берели. Амин. Эмил палбан ылдый апарып таштайт, жогору келип таябасыңар. Бара келди, бара келди. Ош областы Кара Суу районунун палбаны, Папан айылдын кулуну Бабыш балбан. Бабыш балбан Прайд деген ат менен мына орун алып келипти. Урматтуу туугандар, ноокат 24 каналынын катталуучулары, спорт улак болуп жатат. Бул жерде Кокондон келген палбан бар экен, ошол жерден аз сүйлөп маалымат алып беребиз. Сүйлөсө. Урматтуу туугандар, мына Кокондон келген палбандар бар экен, ошондон кичине репортаж алып берсек. O'zbekistondan ovqatga mehmon bo'lib keldik. Uloqda uloq zo'r bo'lyapti. Emil akani ulog'iga mehmon bo'lib keldik. Uloqlar zo'r. Maza qilyapmiz, tomosha qilib. Birinchi yo'l keldingizmi, ikkinchi yo'lmi? Birinchi marta kelishim. Maşallah, omad bersin, utib ketinglar, Alloh rozi bo'lsin. Polvon bekem bo'ladi yerda. Tay boshladik, tay boshladik, tay sayamiz hozir harakat qildi. Wow! Donish polvon, молодец. Uloq boshlandi, mana bu o'tat, hurmatli tuganlar. Jug'ori toy. Karmacının sorunu 5000. Karmacına 5000 sorun. Ildığı maral sorunun karmacı. Aktumşuk. Aktumşuk. Bu Jodar palonlar çapkan. Aktumşuk. Эмил алып барса, ака, ака деп ашып берет. Кана, амин, Эмилжан. Аллахым кабыл кылсын болсун. Ушу Мухаммед Аминдин өмүрү узун болсун, келечекте кыргыз элинин ушундай ишенген палбаны болсун, элдин уулу болсун. Амин. Аллаху акбар. Кара палбан, кара. Жогору келип таяласың, тай. Таяласың, аракет кыл, улак жерде. Судьялар карагыла, тең жип жок, кара жакшылап. Жолго чыгып кетсе сорун жок. Айда. Жолго чыккан болсо сорун жок. Жолго чыктыбы? Эй, эсемес. Жолго чыгарбагыла, палбандар. Жолго чыкса сорун бербейбиз. Кана палбан айда. Саманга жетсе бир тай. Бир тай аласың, палбан. Саманга жете элек улак, саманга жетсе, саманга жетпесе сорун жок. Саманга жетпесе сорун жок. Az kaldı. Samanda öttü tay, ötmese sorun yok. Ödügay, Norakay desem şeker. Улак түштүбү? Улак түштүбү, түшө элекпи? Бек айдатты. Жолда бәле бар, сендер каттыңдар. 1000 сом. Таскан пароласын 5000, улак түштү. Пасқайда, палуан, пасқайда. Палуандар кула. Жолго чыксаңар, мына адамдар отурган жака, жолго чыксаңар сорун жок, айтып коеюн. Предупреждение азыр айтып койдук, бирөөдү деп элесиңер же дагы бирдеме кыласың. Жалгыз келсин, кереги жок толпан. Бирөө келсин. Ким салды? Бекболот өзү жалгыз келсин. Бу жерде көкбөрү спорт тартат. Жалгыз келип. Калгандар кала берди. Асылбек, каякдасың? Пасқайда 5000 сом аласың, пасқайда. Жолго чыкса сорун жок. Баракелде, баракелде. Ош областы Ноокат районунун палбаны Жал айылынын кулуна Бекболот палбан. Бир кол чапайык Бекболот палбанга. Атама рахмат, баракелде. Тайга мына жылдыйдан көтөрүлдү. Жалдан алып көз алып келип мына тай алып атат. Ат кимдики экен? Астыда минген ат Ош областы Ноокаттан Жалдан Шупкар деген акесинин аты менен мына бир тайга салып атат Бекболот. Өмүрүң берсин экен, мынау Эмил акенин баласы Мухаммед Аминге бир дуа берген. Бекболот дейби? Ушул ака не тилесе тилеги жетсин. Балдар эң жабасы ошо палвандардай болуп жүрө берсин. Баракелде жигит экен. Кана, амин. Дуа берели Бекболотко. Бекболот, сен Ноокаттын жалдын эле палваны эмес, сен кыргыз элинин палванысың. Келечекте кыргыз элинин желегини дүйнө жүзүнө айланган, дүйнө жүзүгө таанылган палван бол, амин. Аллаху акбар. А баракелде. Баракелде. Чоң палван болсун. Аллаху акбар. Баракелде жали палван да улар келди. Тажа жали палван. А баракелде. Жали палван бир 10 метр нарага алып көрөйүн деп окшойт. Вдруг түшпөй калып, болбой калбасын деп өмүрүңүздү берсин. Жали палван. Келиң, жали палван. Курбанбек палван. Курбанбек палван мына 5000ге ылдыйга таштап келди. ММАдин чемпиону өзүнүн весинде үлкөн. Ат кимдики? Ашан досунун залат. Билбейм, мен. Жаман кымбат. Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Каарчы каналынын катышуучулары, мына болуп атат. Улак 10 000ден ашык адамдар бар, караңыздар. 10 000ден ашык. Почти 10 000 адам да. 10 000 ашык болушу мүмкүн. Короче, эл азыр келип күтүп атат да өзгөрмөй. Той! Кайра келиши бир төө! Судьялар каралды эми мына сорундар. Былчыйта, былчыйта, былчыйта саярчы. Күчтүүдүн күчтүүбү. Мощныйдын мощныйы алсын. Сол паска апарып тайыласың. Кайтышы бир төө! Дәңгә чапкыла, тээкчип кылбагыла, уят болот. İsa şöyle жүрөт, İsa! İsa бир төө! Эмил Палван бүгүн 5 кыздан кийин мына быйыл улуу болду. 2022-жылдын март айында улуу болду. Мухаммад Амин уулуга ар кимиңиздер зикир кылып туруңуздар, иш келечекте алым хадистерден болсун. Эмил Палван улагы өтө ширин болуп атат, караңыздар. Элиңиздерден айланайын, ноокат эли. Рахмат сиздерге, рахмат, рахмат. Даң, даң, даң. Бирөө келип жер сүрдүрүп, бирөө келип мындай жакшы микрофондорду, колонкаларды коюп, өтө сонун улак болуп атат. Ширин улак болуп атат. Баарыңыздарга рахмат. Оомат баарыңыздарга. Баскайда, баскайда болбоң. Баска барып бир таяп кайтып келип бир той аласың. Балбандар тээк жип кылбагыла, уят. Тортпок өтө жеңил. Тээк жип кылбаңыздар, уят болобуз. Балбандар, жеңил тортпок, жеңил тортпок, жакшылап чапкыла, уят болбойлу. берсин, амин. Эй Аллах, ырайымдуусуң. Эй Аллах, өзүң айтасың, сурагыла, мен берем деп. Эй Аллах, биз сенден сурадык. Эй Аллах, сен бул биздин Исхак менен Сатага уул бергин. Эй Аллах, эмки жыл ушул жерге сүйүнчүлөп элдин арасында элдин батасын алып, элге той берсин. Ай Аллах, өзүң берешен затсың, берериңди унутпагын, амин. Аллаху акбар. Баракалла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Мына Германиядан коноктор келип калган экен. Ошонун ичинен маалымат алып беребиз. Okay, you can tell them okay, about you and why you like why do you like the game? Yes, so how's the game? I'm Tim from Germany, and I'm 19 years old, and I'm very happy to be in Kyrgyzstan. It's a beautiful country, and you have very interesting games, which I do not understand yet, but I will find out today, and I'm happy to find out today. Менин атым Тим болот дейт, Германиядан болом. Мен азыр ушул Кыргызстан оюнун көргөнү келдим. Азырынча түшүнбөдүм оюнду дейт, бирок эми азыр түшүнөм, көрүп түшүнөм деп ойлойм да. Азыр буларга өн жөнүндө түшүндүрүп, маалымат берип кетеличи. Do you have another question or? Сиз суроо берсеңиз. Канча жаштасың? 19 жашта. 19. I'm 19. Yes. Качан келдиң? He's asking when did you came? I came to Kyrgyzstan in September, but I came here in end of October, I think. I came to this place. Кыргызстанга келгениме сентябрда келгенмин дейт. Анан бул биз жака октябрда келди. Жактыбы биздин айыл? Do you like our village? Yes, I do like the villages. It's very peaceful, it's very quiet, and very, very beautiful view. Бул айтат, I like it very much. абдан тынч, анан мына эмелер, көрүнүш, жаратылыш буга абдан жакты да. Тоолордун жаратылыштарын көргөндө суктанып, бар нерсеге, тоолорду, адырларды көргөн буларга сыймык болуп эсептелип жатат. Yeah, and what I have to say last is people are great. I found a great friend also, and yeah, there's always nice food. People always invite you everywhere. It's very, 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 very hospitable country. Very nice. Okay. Бул hospital, бул айтат, мындай гостеприимный мамлекет экенсиңер деп атат. Анан бул жерде кайсыл жака барсаң дагы силер, адамдар силерди таап алып, сага жардам берип, анан бул жерде көптөгөн жакшы адамдарды таптым, анан жакшы досторду таптым деп айтып берди. Өзүңө таанышып кетсең болот. Менин атым Эрнис, ушул Ноокат районунан болом. Биз бул туристтер менен байланышып, бул туристтерди жер көрсөтүп, бул туристтер менен сабактарда окуйбуз. Бул жерде биз туристтер менен англис тилин үйрөнүп, ушул Кыргызстанды өнүктүрүп, чет мамлекеттерге жарыялайбыз деп. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Урматтуу Ноокат 24 каналына катталуучулар, адам көп, мына караңыздар. Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстан, бул жагы Лейлек, Баткенден келип, Жалал Абад, Бишкектен келишти палбандар. Жакшы, мына караңыздар, урматтуу туугандар. Улак кызуу жүрүп жатат. Эмил балбанын улак кызуу жүрүп жатат. Караңыздар, аттын. Аттын көптүгүн караңыздар. Охо, жүдө сонун көп болуп атат. Караңыздар, туугандар. Судьялар жогору күчтүү. Темир карап туруңуздар, ана бала келип бейинчик болуп деп өзү. Баракелде. Кудайберди балбанов соорунду бериңиздер. Өзү келсин, сопровождение алып кетиңиздер. Жакшы убакытта чачоо. Анан Салимков, мына, туугандар, карасаңыздар, келип атат дагы. Машиналар, адамдар көп атпайбы, караңыздар. Туугандар. Рамазан палбан Жалпакташ, ана жолуктум, срочно. Келген Нурсултан, өмүрүң берсин, укам. Oldu, haydi. Биздин көздөрү федерациянын табысы Абдыраз акабыз. Жакында билесиздер, Искендер деген атты саткан Абдыраз акабыздын Нурсултан. Ооруп эмеге өтө чоң кызмат көрсөткөн биздин Жалал Абадтан Турат акебиз, келгенсизби? Инилери болсо келсин. Баракелде, баракелде. Пара палван жогору тай, тай, тай. Жогору келип тай аласың. Баракелде, кайра эле дубль. Биздин мына Манас балбан кайра дубль майра кылды. Ош областы. А, кайсы алып келди? А, оматын берсин, баракелде. Ош областы. Өзгөн району. Ниязов атактуу Абайыш балбан. Оматын берсин. Берли. Астына видеолар. Оштогу галерея магазининин ээси Улукбек акесинин Берлин деген аты менен Байыш балбан ийгиликке жетти. Кана, амин. Байыш оматын берсин. Элдин улуу ушул Өзбекстанга эле эмес, дүйнө жүзүнүн Америкадагы барып ушул убактыча кыргыз элинин желегин көтөрө берген. Аллаху акбар. Урматтуу туугандар, мына Эмил палбандын улагы болуп жатат, адамдар жык. Караңыздар, самсасынан баштап, прачкисинен баштап самсасына чейин сатышып атат бул жерде. Бар жок базар болуп кетти. Кудайга шүгүр, төгүн чачин. Ачка калбайт, келгендер келген арманда, келбеген арманда болуп атат. Улак сапсып кызып атат. Урматтуу туугандар, караңыздар. О, улакты караңыздар, улакты. Туугандар, улак кызып атат, караңыздар мына. Эмил палбандын улагы кызып атат. Совсем адам жык, эй. Машиналарды айтпай эле коелу. Бул жагы Лейлектен, бул жагы Кыргызстан, Бурчтан, Өзбекстан, Казакстандан палбандар келишти. Урматтуу туугандар, караңыздар, жык болуп жатат. Жайылынын ушул жердин кулуну атактуу Ажайып балбан. Кожо коёр Жайып балбанга. Жалып балбандын сооруну бир төө, бир төө. Жалып балбан, ат кимдики, Жалып балбан? Астыда мингерап, Баткенденби? Баткенден Замир ажы акебиздин кайманаты Ташкент. Ташкент деген аты менен мына Жалып балбан бир төө сиздики. Бергиле. Өмүрүбүздүн көп Кыргыздын ондун жигиттеринен. Жалып балбан ооматыңызды берсин, кам болбоң, машалла. Урматтуу туугандар, мына Ноокат кабар 24 каналда сиздердин кызматыңызда. Мына элдин санын караңыздар, жүздө эле көп адамдар, жүздө эле көп болуп атат, караңыздар, бар жок сатылып атат бул жерде. Чай, кофесиден баштап самсасыга чейин сатылып атат, караңыздар, мына адамдардын санын. Улак болуп жатат, караңыздар, мына адам саны көп. Ашырмай бүттү, Эмил. Топок айрылып кетип, сабыр кылып тургула. Адам саны көп, карасаңыздар, урматтуу туугандар. Бул жагы Лейлектен, бул жагы Кыргызстандын бүт бурчунан келген, Өзбекстандан келген, Казакстан, Өзбекстандан келишкен палвандар, караңыздар. Э, түш! Аттын саны. Түш, түш, түш! Тилиңер бар мына топоздун. Үчүнчү слойстун. Жүрек үч башып ал сен. Экинчи тигез топозду. Ака, мынаны тигишибиз керек. Акжол. Э, мына топозду тигиш керек, айрылып кетиптир мына жайлоого жолого. Урматтуу туугандар, Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, адам саны көп, карасаңыздар, бул жакта деле отурат. О, тек тикеде отурушат. Эмил палвандын улагына келген. Караңыздар. Бул жакта деле отурат. Адамдар жык. Адамдар жык, караңыздар, урматтуу туугандар. 10 000 сомун салды, Алла оматын берсин. Данияр, кам болбой укам. Аллаху акбар. Чудай бастырды. Овасы кара экен, бар болсун, аттын саяпкери, аты зор экен, оматын берсин. Адам саны жык, караңыздар. Точный санын айта албайм азыр канча экенин. Эмил. Ол жакта деле турат, ол жакта деле турат, караңыздар, адам саны жык экен. Караңыздар, адам саны жык. Үмөт ака, бир жакшы дуа бериң да, соруңузду алып кетиң, ака. Азыр мына торпок ташып келди Үмөт ака. Мен ушул Эмил тилеген максатына жетсин, Кудайдан эмне тилесе, ошону берсин. Эмилдин атасына рахмат, өстүргөн. Баласы дагы өзүндөй болуп өссүн, Эмилдей болуп. Рахмат, ака. Үмөт аканын сорун бердилер. Караңыздар, чет караңыздар. Линиядан өтпөсө, тай жок. Жерден көрүнөт экен жакшы. Кайсыга барбы? Ноокатка барбы? Жогору айда, жогору самандан линиядан өтсүн. Жогору саман линиядан өтсүн. Э, түш, э, колонкадан, түш. Э, жигиттер, э, айлана кыргыз балдары, э, усалар. Э, мынау аппаратурага былтыр оштой бир улак болуп, 2000 доллар попадать эткенбиз. Э, мынау бир инсан келип той берип атса, мынау колонканы түшүрүп түшүрүп бирдеме кылсаңар, кайра ушул той берген адам төлөйбү ушуну? Же сиздер менен мен 5 сом беребизби? Бербейбиз го, туурабы? Аксакалдар отурасыздар, мында жаш балдар түшсө, атаң баласы түш деп коюңуздар, акелер, айланайын. Ким чыкса ушунун үстүгө, ки өзүгө ат коюп алсын, болду. Айда жогору, айда! Айда жогору, айда, палван! Бекем бол, бекем бол, палван! Канат Мукумович, Канат Мукумович. Ысык-Көлдөн биздин коногубуз. Рахмат, Канат Мукумович. Эй, палвандар! Атабы? Рахмат. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулар, ушу менен биз аяктадык, дагы өзүбүздү тартабыз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, адамдын саны көп, карасаңыздар, абдан көп. Бул жагы отурат, ол жагы да отурат. Адам саны көп да, кыскасы. Сак саламат болуңуздар, көрүшкөнчө, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулар, бүгүнкү күнгө 20 декабрь 2022 жылы биз мына Эмил Палбандын улагына келдик. Эмил Палбандын улагына келдик. Мына азыр ушул жерден силерге үзүндү алып беребиз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Азыр биз көрсөтөбүз. Биз Палбандын баласыга бир качырып келген анан. Улак башталды, урматтуу туугандар. Хадияга качырып келет кайт. Жамаат, 5 минутта баштайбыз азыр. Аксакалдар келатыр жолдо. 5 минут. 5 минут аз мына конокторго бир-бир ашырып алайлы. Урматтуу туугандар, мына ушул Эмил Палбандын улагына келдик. Эмил Палбан улак берип жатат. Кудай кааласа, бүгүн Ноокат Кабар 24 каналы дайым сиздердин кызматыңыздарда. Улакка келдик. Азыр улак 5-10 минутта башталат. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Бүгүн 2022 жылдын 20 декабрь күнү биз улакка келдик. Улак Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан, Орто Азия боюнча күчтүү болот. Ошол жерден алып көрсөтөбүз сиздерге. Алыстабаңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Улактын үзүндүсү болуп атат, караңыздар, туугандар. Кичине гана ат менен алып чыгып кетти го. Ажы Палбан берейди, ажы. Эмил Палбан той ээси чакырып атат. Эмилге ашыр, ажы. Ажы Палбан бер айдан, бер айдан. Эмилге айдан, той ээсиге. Баштайбыз эми. Ажы, кел, кел. Машалла. Ажы Палбан жерден алдыбы? Болду, ажы. Кел, мына жерде бир Эмилди ук, Эмилди ук, ажы. Эмилди уксаң сорун алып берем. Ук Эмилди. Калганы келбей тур, келбей тур. Атчандар, түшө. Ылдыйга түшүп турайын, Палбандан мына ылдыйга түшүп турайын. Кое бер атты, жигиттер. Бүгүн мына Эмил Палбан жакшы ушу палбандардан дуалайлы, баталайлы деп ошол ниеттен той кылып атат. Келиңиздер, бир жакшы ынтымактан сүйлөшүп анан баштайлы. Палбандар, ылдый түшүп бериңиздер, ажы. Ажы, мен өзүм чакырам. Ылдый түшүп бериңиздер, ылдый, ылдый. Ылдый, атчандар, баарыбыз ылдый түшөбүз. Келген меймандар, мына бүгүн Эмил Палбандын улагына келиңиздер, куш келиңиздер. Эмил Палбан мына көптөн бери күтүп жүргөн. Мына Алла деп, Палбан. Тамашасына күткөн факат Кудай Орус болдор келди. Мына атасының жолда Эмил Палбан чыкты аркасынан. Кудай Таала оомат берсин, күтүп болсун. Ийбет элесе максатыга жетсин. Тамашасы тынч өтсүн. Мына сакалым жакшы чабыңыздар. Дагы мынанан каттап кыла берсин. Амин. Азыр бир минут бизди мына Көкөрү спорт келген YouTube каналы. Атка минутта бияка чыксын, андан кийин баштайбыз. Асыке, сен ылдый түшүп барчы, досум. Ат мингизип эле асылды экен. Анан баштайбыз. Урматтуу жамаат, кечиресиздер, сүйлөшүп алайлы баштап. Мына бүгүн ар бир ата улдуу болгондо, "Э Аллах, өзүңө рахмат" деп, чексиз шүгүр деп мына улдуу болдум дейт. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Аллах субхана таала кадыр зат, Аллах мээримдүү, ырайымдуу зат. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун, жамаат. Алланын күнү караңыздар кандай бүгүн күн чыгып, мына бүгүн биздин Эмил палбан ушул өзүнүн Мухаммед Амин уулуга элден дуба алып берейин, бата алып берейин деп жакшы ниет кылып мына той баштап атат, жамаат. Ушул улакты таза, жакшы чабып, ушул Эмил палбан март айында эле, 2022-жылдын март айында эле улуу болду. Ошо март айында улак өткөрөм деп чыкты эле досум, күз келсин деп мына ушул убакыт келди. Сиздерден сураныч бүгүн. Ар бир сорун алган палбан чын жүрөктөн, чын дилиңиздерден ушу Эмил палбанга жакшы, ушу Эмил палбандын уулу Мухаммад Аминге жакшы дубаңыздарды, батаңыздарды берип, ушул жерден сорунуңуздарды алып кетишиңиздерди суранабыз. Бүгүнкү келген палбандар, Аллахым баарыңыздарга оомат берсин. Аллахым баарыңыздардын жалыңыздарды, ат жалын жеңил кылып, баарыңыздарга жалга улак ачсын. Жамаат, мына жерде бизде судьялар турат, каймака чыгмыйга. Биздин судьяларды угабыз. Мына саманды, мына тайказандын тушуга чийдик, ылдыйда көрүнүп турат. Ошо саманга 5 метр жетпей калса дагы сорун жок. Сүйлөштүк, а? 3 метр жетсе дагы сорун жок. Саманга жеттиби, сорун аласың. Саманга жетпесе сорун жок. Саманга жетпей, эгерде ат жыгылса сорун беребиз. Ат жыгылса, ээси жыгылса эчтеке жок. Правилада бар, баардыгы. Ат жыгылса сорун беребиз. Бул жагыны дагы мына биздин көзөмөлдө судьяларыбыз жилет кийип алган карап турат. Рацияларыбыз бар, бар жок карайбыз. Тек кимге уят болбойлу. Мына 45-50 килограммдык торпок союлган. Элдин баары тамаша кылып атат, уят болбойлу, жамаат. Урматтуу жамаат, мынау канча жыл алдын Айыштабыз Эмилдин атасы өтүп кеткен экен, ошо жакшы Куран окуп, ошо Орозмат Айыштабызга жакшы бир дуба кылып баштаса кандай дейсиздер? Аксакалдар, кана келиңиздер. Жакшы Куран окуңуздар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Жараткан Аллах, ушул окулган кереметтүү Курандын сообуну дүйнө жүзүндө өтүп кеткен мархум, мархумаларга багыштадык. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үй бүлөсүнө, сахабаларына, табан табайиндерге, ушул жерде амин деп кол көтөрүп отурган бир туугандарыбыздын өтүп кеткен жакындарына багыштадык. Ушу Эмил палбандын атасы Айша атабыз, Орозали Айша атабызга багыштадык. Жайларыны жаткан жерлерин жайлуу кылгын, бейишиңден насип эткин, акыретін абат кылгын, жараткан Аллахым. Ушул окулган кереметтүү Курандын сообу менен ушул жерде амин деп турган палбандарды эки дүйнө бактылуу кылгын, жараткан Аллахым. Жараткан Аллах, ушул жерде амин деп кол көтөрүп турган бир туугандарыбызды 5 убакыт намазхан кылгын, жараткан Аллахым. Өзүңө жага тургандай намаз окуткун, өзүңө жага тургандай ихсан кылдыргын, өзүңө жага тургандай садака кылдыргын, өзүңө жага тургандай ибадат кылдыргын, жараткан Аллахым. Алла, өзүңдүн өкүмүң менен ар бир кыймылыбыз, ушул бүгүнкү келген палбандар ар биринин билекине күч кубат бергин, чекеси кырылбасын, минген аттары күлүк болсун. Эмил палбан ушул Мухаммад Амин уулуга дуа алып берип атат. Ушул дуалары, ихсандары, садакаларын Аллахым өзүң түздөн түз кабыл кылгын. Роббана атина фид дуня хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Алхамдулиллахи роббил аламин. Рахматка я рахман рахимин. Урматтуу туугандар, Азыр палбандар мындай кылабыз. Мына конокко таштап беребиз, алып чыгып 5000 сомдон баштайбыз сорунду. Кана, барыңыздарга Аллахым оомат берсин, жакшы сорундарды алыңыздар, амин. Аллаху акбар. Жерге сайып бер. Жерге таштап бер, алып бар. Любой жерге таштай бер. Майли, ылдыйкы самангача жогору экөөнү бирөөгө таштап бериң. Эмил, оякта көп жакын келбейбиз. Мынияка керек, микрофон чыйымдай берет. Каламканын жанында ким? Түш. Түш дейм. Койчу, балдар, мынау Эмил балбан бир жумадан бери ушул жерди сүрдүрүп, сиздерге улак жай кылды. Айланайын, мынау баштан үстүнө чык, каламга өчүп калса, өзүңүзгө эле болот. Чык, балдарыңыздар, кичине контроль кылыңыздар. Мына баштан үстүгө чыкпагыла, айланайын, суранам. Мына КамАЗ эмне айырмасы бар мына? Ана мына микрофончулар, сендер унчукпай тура бербегиле, айткыла. Колуңа карма таяк, тышты ур деди. Улак түштүбү? Атты алып кең, кусурага атты алып кең, атты эгесиге бериш керек болду. Лелектен келген кусур балбан, атты алып кең. Не болду? Майда канча? Аттарыңыздарды алып кетиңиздер, микрофон жанында. Туугандар, улак башталды мына. Тос жаныбар, тос. Хажидай, Хажидай. Балбандар линиядан өтсө, бүгүнкү соорундун биринчи сооруну 5000 сом. Эл баары судья бүгүн. Саманга жетпесе, сорун жок. Саман кайта улак окшойт, э? Ай, баракелде, жигит экен го, жигит. Линияны өткөрүп таштады. Ылдый алып барып дагы 5000 сом аласың. Баракелде. Ош областынын Ноокаттын палбаны, Кайрагачтан Канай ажынын уулу Ажы палбан мына биринчи сорунду алды. Баракелде, баракелде. Ажы палбан, чүнөкө. Өмүрүң берсин, палбан. Мына караңыздар, астында минген аттагы накта кыргыз жылкы. Ажы, биякта ортодобуз. Ажы палбан мунан ордодагы алып келип, мемлекетке ашып эле ооматын берсин. Ат өзүңдүкү? А, баракелде. Ажы палбан өзүнүн Кара куш деген аты менен мына бүгүнкү биздин биринчи соорунду алып кетти. Ажы палбан, Аллахым ооматын берсин, укам. Кечке бүгүн жакшы соорундарды салып, дагы ийгилик коштоп, кушу курсам кеткен, укам. Амин. Аллаху акбар. А, баракелде. Ажы палбан, ажы, бирок келчи. Ооматың берсин, ажы. Баракелде, укам. Берсин, болбон, кара болбон. Ылдыйрды саманга алып барып сорун аласың. 5000 сом. Ылдый алып барып аласың, 5000. Аракет кылгыла, жигиттер. Шкафтын үстүн карадыңбы? Улак башталды, урматтуу туугандар, мына карасаңыздар. Улак башталды. Улакты алып көрсөттү сиздерге. Жана болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Эмил палбандын улагы башталды. Таза 20 тай живойу бар. Биринчи соорундан баштап до конца тартканга аракет кылайлы, улак көтөрүлдү. Videoda. Баракелде, улак Болуш палванга. Бер камчыдан, палван. Камчы бер, камчы бер. Оматыңды берсин, Болуш. Ылдыйкы самандан ашырып таштайсың, Болуш палван. Баракелде, баракелде, Болуш палван, самандан ашырып ташта. Самандан алып берем. Ай, баракелде, мына Болуш палван таштап өтүп кетти. Мурат кызып кетпейди азырмы?